Қытайлық қырғыз Жусуп Мамайдың вариантындағы Манас эпосы орыс тіліне көтерілді. Орыс тілі оқырмандар алғашқы жолы эпосты орыс тілінде оқып, жақындан танышу мүмкіншілігіне ие болышады. Манас эпосының академиялық басылмасының бірінші бөлігі Россия Федерациясындағы «Прогресс» басмақынасында шығарылды. Қаражат мәселесін басмақына толық бойдан өз мойнына алған. Басып шығарушы Россия Ілімдер Академиясының профессоры, тарих ілімдерінің кандидаты, философия ілімдерінің докторы, «Прогресс» басмақынасының жетекшісі Рустам Рахманалиев. Манас баатырдық эпосы адамзаттың жашоосундагы эң укмуштуу жаратмандыгы. Ал түрк цивилизациясынан миңдеген жылдардан бери келе жаткан жетишкендиктеринин бири болуп саналат. Долбоордун жетекчиси Эрнис Зарлыков, долбоордун координатору, тарых илимдеринин кандидаты, Манастаануучу Чулпон Субакожоева. Чулпон айым бул долбоордун ишмердүүлүгү тууралуу төмөндөгүлөргө токтолду. Орус тилдүү чыгарып аткандан кийин булар өздөрүнүн программасына киргизип, менин билишимче Москвага көбүрөөк тарайт деп ойлоп атабыз. Анткени биздин мигранттардын көбү дагы Москвада. Мектептерге, жогорку окуу жайларына беребиз деген өздөрүнүн пландары бар. Эми биз буларга укукту берип, Москвадан чыгарат дегенден кийин андан аркы тагдырын ошо орус тилдүү окурмандарга арналат. Кыргыз эл баатыры Жусуп Мамайдын вариантында Манас баатырдын 7 урпагына чейин чагылдырылат. Жусуп Мамайдын вариантынын өзгөчөлүгү мына ушунда. Алар Манас, Семетей, Сейтек, Кененим, Сейит, Асылбача, Бекбача, Сонбилек, Чигитей. Эпосту орус тилине Кыргыз Республикасынын маданий ишмери, акын, котормочу Светлана Суслова которгон. Ал эми анын жардамчы котормочусу катары Элдер Ибраимов эмгектенген. Светлана айым төмөнгүлөргө токтолду. Знаете, как будто дышит какое-то громадное бессмертное существо. Кандайдыр бир чоң, өлбөс өчпөс нерсе дем алып жаткандай сезилет. Бул деген өзүнчө бир аалам. Светлана Суслова айым эпостун оригиналындагы жандуу ыргакты, сезимди орус тилинде дагы жеткирип берүүгө абдан аракет кылганын, анын үстүндө бир жылга жакын тынбай эмгектенгенин кошумчалады. Долбоордун катышуучулары которуу процессинде жөн гана окуп, түзмө-түз которуп койбостон, манасчылар менен жолугушуп, манасты жандуу угуп, таасирленип, манас дүйнөсүнө өзгөчө мамиле кылууга, сүңгүп кирүүгө абдан аракет кылышкан. Манас эпосун орус тилине толук которуп бүтүүгө дагы 5 жылдан ашык убакыт керектигин кошумчалашты.